Мынакей, чоң кыз, сиз менен таанышканыма дагы аябай кубанып атам. Жашоодо дагы, башка жакта да дагы сулуу кыз экенсиз. Серьезно? Ооба, сулуу экенсиз. Үшүп кеттим. Ооба, үшүбөш үчүн караңгыраак кийинет да, жука кийинип алыпсың. Мен кичинекей болгонумда чоң энем кучактап ысытат эле. Аме, сен кыз, кыпкызыл кызсың го. Мен түн жарымда сен чоң энең менен каяктан таап келем? Жүр, үйүңө алып барып коем, андан үйүңө барып жат. О, привет, Карина! Мына сага подарка менден. Ушубай мени куттасыңбы? Рахмат. Эч нерсе эмес, а так сен үчүн это мындага дейм. Ничего. Если честно, башка подружкаларымга квартира, машина деген подаркаларды жасашат жигиттери. Сиз болсо постоянно мага шоколад бересиз. Вы не умеете, короче, подарки. Все, мы расстаемся, все. Не. Кайсы киного киребиз? Давай мы голливудский киребиз. Андан көрө могу «Беш бармакка» кирбейли. Жок, давай голливудский. Интересно болот. Эмнеге? Могу «Беш бармакка» кирбейличи, биякта мен тартылгам. 2 секунд го. Зато тартылгам да. Тем более кыргыз киносун колдош керек. Билем мен сенин киного тартылгандарыңды. Кандайсыңар, эй, кошуналар? Силер дагы киного келесиңерби? Эмне кино көрөсүңөр? Давай Голливудка киребиз чогуу эле. Мына могу «Люда женщина» дейби, «Чудо» деген йогурт. Мына могу, чоң кыз, могу голливудскийге мага бир билет берип коесуңарбы? Чогуу кирели. Биякта пиво сатабы? А, сатпайбы? Мен соғып келе алайын. Чогуу кирели, чогуу кирели дейби. Давай мен «Беш бармак» кайда көрөсүң? «Беш бармак» эки билет берип койгочу. Чоң кыз, тиги «Люда женщинаңар» орусча турбайбы, айтып коет белең арамай. «Беш бармакка» бир билет берип койгочу, азыр жетишип калайын. А то орусча түшүнбөй койдум. Вообще мощно. Жакшы болуп тур «Беш бармак».